Туугандар, салам баарыңарга! Бүгүн биз могул клиент менен бул үйдү көргөнү келдик. Красногорскийден бир аз өйдөрөөк жүргөндө, Нахабиданын жогорусунда. Эң жакшы плюстарынын бири, эң жакшы жагы, бул 7 мүнөт эле на транспорте от МЦД. Эң сонун вариант, эң сонун локация. Дагы бир плюстарынын бири, бул көрүп турасыздар, район уже обжитый, уже элдер жашайт, мектеп, садик, аптека, магазин, баардык бул нерселер бар. Септик, канализация баардыгы коюлган, электричество киргизилген, суу, свет бар жогу коюлган. Бул объекттин плюстары көп экен, себеби дегенде баасы болгону 9 миллион 100дөн гана башталат. Бул биринчи төлөмү жок. Эгер биринчи төлөмү жок, семейный ипотека менен 6% менен алсаңыздар болот. Айына төлөм ал 55-60 миңдин тегерегинде чыгат. Биз азыр үйдүн ичине кирдик. Бул жакта санузел уже полный жасалган, обойлору чапталган, баары даяр экен. Жана бул кухня гостиная. Кухня гостиная 30 квадраттан көбүрөөк, примерно там 32-33 квадрат метр. Биринчи кабатта терезелер кеңири, аябай жарык жана айнектер моундай панорамный айнектер экен. Бул жерге көп нерсе тигип, көп нерсени батырса болчу да экен. Эң сонун өзүнүн баасына болгону 9 миллион 100дөн башталат азырынча. Себеби дегенде үйлөрдүн баасы күндөн күнгө өсүүдө, айрыкча жер үйлөрдүн. Себеби дегенде землю больше не производят, жерлер бар, жерлер азайып баратат. Азайган сайын үйдүн баасы, жердин баасы кымбаттайт. Эгер каалоочулар болсо, алып, дальше эмне кыламын дегендер болсо, өзүм жашабаймын дегендер болсо, бизге доверительный управленияга берсеңиздер болот. Сиз үчүн арендага берип, плюс андан кошумча киреше алсаңыз дагы болот. Жана бул жактан экинчи кабатка чыгып, экинчи кабатты дагы көрсөк болот. Биринчи комнатасы, көрүп турганыңыздардай, аябай кенен, почти 30 квадратный метр. Экинчи комнатасы, бул детская спальня, чоң терезеси менен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, обогревательдер дагы коюлган, баардык коммуникация киргизилген. Өзүнүн баасына айына 60 миң төлөм менен бул эң сонун мүмкүнчүлүк деп ойлойм. Анткени бул эки спальная комната и бир чоң кухня гостиная, 60 миң айына төлөм, 7 мүнөт машинада МЦДга чейин.